Ушундайча адам табиятына жараткандан аманат катары берилген кулчулук сезими өз ордунан адашып тескери нукка бурулуп, ага кыянаттык жасалган. Адамдын табиятында Кудайга сыйына турган кулчулук сезим бар, ошонун орду бар. Эгер ошого туура мамиле кылынбаса, урматтуу бир тууган, бул тескери жакка кетип калат да. Адам табиятына жараткандан аманат катары берилген кулчулук, пендечилик сезими өз ордунан адашып тескери нукка бурулуп, ага кыянаттык жасалган. Даракка, ташка, отко, сууга, айга, күнгө жана жылдыздарга сыйынуу жөрөлгөсү кеңири тараган. Жада калса өз колдору менен таттуулардан, курмадан жана быштак сыяктуу азык түлүктөрдөн, куру сыяктуудан сыйынганга айкел жасашып, аларга бир топко чейин сыйынган соң курсактар ачкан кезде жеп койгон жапайы жана күлкүлүү жоруктары да бар болчу дейт. Азирети бар ушунчу өзү. Жасап алчу. Жолдо жүргөнгө оңой болот. Эки иштен бир иш, хам азык, хам Кудай болот деп туруп, анан курмадан пластин жасап туруп, анан сыйынып, курсак жеп коет, анан кайра жасап ала беришчү. Кудайым кечирип кой, курсагым ачып калды, болбой калды биягы деп жеп. Ушуну айтып берчү, ушундай кылып жүрчүбүз, ошонун туура экен деп билчүбүз да урматтуу бир тууганым. Азыр биз күлүп атабыз, бирок бизде күлө турган окуя жок, бар бизде. Биз билебиз. Адамдын жашоосу эң бактылуу күн үйлөнгөн күнү. Үйлөнгөн күнүндө урматтуу бир тууган биз киретке той кылабыз, арамга той кылабыз. Арам тең дуаң кабыл болбойт, Кудайдын каргышы үчүн биз ошондой каргыш түшүрөбүз тойго. Анан уммул хабаис бүт жамандыктын энеси болгон арак ошол жерде ичилет. Дуа кабыл болбойт, тойдо арак ичилет да, биздики урматтуу бир тууганым. Күлө турганбы, ыйлай турганбы? Мына ушундан айырмасы жок биздики деле. Кудай деп сыйынып алганда бизде ушундай урматтуу бир тууганым. Намыс дейбиз, намыс деп сүйлөйбүз, а кыздардын баарын оякка жиберип атабыз. Өрттөнүп өлүп атат, башка болуп өлүп атат, ар кимге тийип атат, эмне кыларын билбей атат. А биздин намысыбыз урматтуу бир тууганым. Агып аткан суубуз бар, көчөдөгү коңго жарабайбыз биз. Дагы адамдар шылындап күлөбүз биз. Жалкоосуң башка деп айтабыз, бирок огородубуз бар, боз бойдон турат урматтуу бир тууганым. Ушундай эмеспи? Ушундай биздики урматтуу бир тууганым. Жолдо кетип атабыз, мына Швецияда ушундай экен, жаңы чуркаган түрү чыгыптыр. Адам эртең менен чуркаганда чуркайт экен, 3-5 километрге чейин. Бирок колунда пакет болот экен. Кетип атып, жолдогу мусордун баарын чогултуп кете турган экен. Бул көбүрөөк кайра калорияны жейт экен. Бул эмнеге дегенде эмне? Эңкейесин турасын, ушундай кылбайбыз биз деле. Мешкеге бир пакет алып алалык да, жолдун баарын ушинтип кетели. А биздики андай эмес. Мына бу жерде пожарный, Бишкектин пожарный бар. Бүт сабакка келип пайгамбар жолу карманам дегендер, пожардын жолун тосуп машинаны коебуз. Тиякта жер толтура турат, биз жолду ээлеп алганбыз. Бияка жазып койгонбуз, баратага койсо болбойт машина десек, биринчи алып келип баратага коюп жаап коет. Эртең пожарный болсо ким келет мына? Кемерово өрттөндү мынакей. Эми эртең ушуну тартип коебуз урматтуу бир туугандар. Бизде бир мындай истикбал болот. Машинаны бияка кой, тияка кой деп ошого итаат кылып, туруп беребиз иншалла. Эми адамга жазуу жетишет болуш керек, ал койлорго коюлуш керек эми. Бирок эми эмне кылабыз? Эми бизде койгонго туура келип атат. Пожарный кетсе кете албай турган болду азыр. Жада калса өз колдору менен таттуулардан жана быштак сыяктуу азык түлүктөрдөн сыйынганга айкел жасашып, аларга бир топко чейин сыйынган соң, курсактар ачкан кезде жеп койгон жапайы жана күлкүлүү жоруктары да бар болчу. Көз ачыкка барып, жолу маштырып койдут, көз ачыгың сенин чөнтөң аңдып отурат. Ал өзүнүн жолун ачсемдикче миллионер болуп, Салымбекке дос болуп атпочу да. Анын өз жолу жабык жүрөт, ошого атын жолун ачтырганы барасын, Куданын кудурети. Күлкүлүү эмеспи? Абдан күлкүлүү.